Урматтуу мекендештер, урматтуу айдоочулар, эгер унааңыздарга газ койдуруш керек болсо, биз сунуштаган «Автогаз» газ жабдууларын орнотуу автосервисине келиңиздер. Бишкек шаары, Жазыйра көчөсү, 58Б дареги, тагыраак айтканда, Чортеков чоң көчөсү менен Ахунбаев проспектиси кесилишет. Бул жерге келсеңиздер, жанында май алмаштыруучу жай бар. «Автогаз» газ жабдууларын орнотуу ишканасы. Италиянын Тарелли деген редуктор, фильтр, форсунка, компьютерлерин коюп берет. Принц деген эң сонун зору дагы бар. Каалаган унааңыздарды алып келиңиздер, ушул жерде команда эң жакшы кылып, сапаттуу коюп бермекчи. Кызматыңыздарда. Мына кара, бул вообще эле мына көчөгө чейин чыгып алып тур го. Мына болсо вообще турат мына. Именно ушулар мына до конца 2 метр ушундай экен, до конца. Могу эмеден баштап, азыркы биз турган жерден баштап, эстеликтен баштап до конца Навайга чейин басайлы. Ушуну менен эле? Ооба, Навай менен баса, жок, бияк менен көрсөтөлү. Анан мынаны уже тоже, в общем, шаар боюнча, Азамат, Замир, эме боюнча, шаар боюнча баардык эмелерди карайбыз, колдон келишинче алып тазалайбыз, макулбу? Жүргүлө, тияктан басайлы. Все, мыналардын баардыгын, в общем, акырындан акырындан баштап по всему городу, ребята, по всему городу бүт баарын порядок наведем. Мыналарды кийин буюрса жууп тазалайбыз, а? Жаз келгенде. Булар жууп тазалайбыз, фонтан неметебиз. Ананчы, именно мына жергечи кичине бир мындай светоэффект берсекпи деп атам да. Жанагындай бир мындай өчүп жана турган эффекти, жанагындай пальма, бирдемелерди коюп эметип атат го азыр, современный кылыпчы, ошондой кылып койсокпу дейм да. Могул жердечи эми все таки шаардан кире бериш жер, тияктан баштап, мына кара, мыналар баары эскилиги жетип бүттү. Мына почти ушул бир 70-80 жылдык болсо керек, 70-80 жылдык. Мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, ушинтип санап кетиш керек. Мына көрдүңбү, бир баланы коесуңбу? Ооба. Мына Раяна жасайт, тетиги могу жасабайт, айтат, менин акчам жок дейт. Лучше мыналарды алып туруп, мына жерде, мына биздин жерде туурабы? Ооба. Ушул жерлерди порядок приводить этишибиз керек да. Мына бак, ушу биз азыр основная задача биздики мына красная линия и бак. Моуну алыш керек, моуну алыш керек, а о, могу комокту алыш керек. Мына карачы, мына вообще уят, бул эмеге чыгып алган. Мына давайте срочно берге предписание алсын, могу тиникелерди жаңыласын, баннер. Раз баштадыкпы, до конца туруш керек эмичи. Анан бүт аппаратты ичтип алып, эртең отурсак, туура эмес болуп калат. Эсептеп сизге беребиз. Иә. Эсептеп, дарактардын санын беребиз сизге. Ооба да, ребята, тяжело будет, но иштешибиз керек болуп атат да. Иштеп, кичине результат кылып кыймылдаш керек да. Келип уктап уктап эле кетсек, андан туура эмес болуп калат. Мен келип эле жатып алсам, мени көрүп туруп сразу Азамат жатып алат, ә, шеп эле уктап атат го, мен эле уктай берейинчи деп. Азаматты көрүп Сонунбек жатып алат, Замирбекти көрүп. Давайте иштейли, жигиттер. Ал үчүн баштап эми тазараак башташ керек да. Азыр эле бирөөнүн барып чайын ичсең, бирөөнү барып эмесе, ой, кечеден бери бир беш депутат чыкты, беш депутат чыкты, саат түнү 1:30да жаттым, могу карап, мен айтып карабайм. Бир эки влиятельный досумуз алды, досум, карабайм, болбойт, көчүш керек. Тетиякта базар, темир базар жыгачпаса, менин досторум келген. Эми досум, сен келип алып ушундай, мен келип алып кылам. Ушундай развязканы дагы бир башка жерге жазса болобу, а? Давай жасайбыз, балдар. Арамасы керек, арамасы, арамасы керек. Давайте, жаз, жазып кал. Жаз. Дайте предложение. Могу красный линияны тазалап, бактарды эгип алалы, анан дальше будет видно. Как дело пойдет. Кудай кааласа, баары жакшы болуш керек. Могу кара. Ким карайт бул тазалыкты? Тазалык, тазалык. Бүгүн доложить. Мына кара, мына, мына кара. Мына кара. Мына. Мына. Бүгүн доложить. Саат канчада бересиң? 10до беребиз. 10до не успеешь. Обедте. Азыр аялдар келди уже ошол жерде. Жок, жуугула. А, жууганбы? Жуугула, жуугула. Мына, мына кара, мына. Мына кара. Саат 12де видео отчет кыласың. Болду, түшүндүм. Мен эртең азыр немеге кетип атып көрүп атам. Эгерде эметпесем, тагы бар. Макулбу? Ооба, 1де кылабыз, 1де. Жок, муну алдыра алабызбы? Алдырабыз. А? Мына капитальный строение болуп кетип тур го, балдар, эй. Я. Самовольный. Самовольныйбы? Все. А, Жерди соттошуп атышат. Буздуртуп баштады уже. Мында пристройкасы бар болду. А, Аны алдыртты уже. А, могу мектеп экен, э? Ол мектеп. Кайдан кирсек болот мектепке? Мына, кара мына. Ушуну до конца буш керек экен, а? Бул жер как пешеходный болуп кала берет эгер жылдырсак. А пешеходный жери как дорожная полоса болот. Ооба. А пешеходныйга можно? Эже, эме колум каяка жууксам болот? В аварийном состоянии. Мы не можем, да, старый, мы не можем открыть Не окна, можем потому закрыть. что и не можем закрыть. Они могут упасть. Понимаете, это вредит здоровью как учащегося, так и учителя. Первоочередная задача – благоустройство. А вот этот соцобъект я отдельно буду ездить, смотреть. Каждую школу буду писать, будем ходить, смотреть. Количество детей, что у нас Давайте хотя бы обучается. Туалет покажите. Но туалет Идемте. темно. Темно? Да. Почему темно? А, канализация есть тут. Канализация есть, но она, Подключу. знаете, это не для школьного туалета. Это не для школьного туалета. Нам Здесь не нужен работает. дворовой туалет. Постоянно засоряется, постоянно мы не... Нет, дворовой не можем. Почему? Как дворовой? Ну вот есть с дырками, которые без канализации. Нет, это не пойдет. Вы Почему? что? Не-не-не, зачем? Вонять будет летом. Нет, так- Зачем? Канализация есть, а мы дворовой туалет. Не Так пойдет. Вы канализация. что? Здесь вот такие трубы. Сегодня до вечера разберемся. Так, кечке чейин до 3 часов пусть мне доложит, посмотрит. И видеосъемку пусть делает. Бияка келип туруп видеосъемка болуп, видеосъемка менен байланышсын. Хорошо? Елена Александровна, я все понял. Всех вам благ, здоровья, счастья, благополучия, везде и повсюду. Даст Аллах, я приду еще с вами поговорим. Мына бакыт көрдүңбү мына? Мына эрозия болуп бүтүп тур, кара мына. Мына көрдүңбү бактарды? Мына бактарды көрдүңбү? Могу бактарды көрдүңбү? Бу жерде до конца карайбыз да жанагы. Так, могуларга жайында эме келет, да, гүл. Гүл келет. Гүл келип, краскаланып. Азыр сиздин аппаратыңызга мына жерде ПР ала келели. Хорошо? Көрсөтөлү сизге. Мына кара, могу до конца. До конца эмеге чейин, а? Ушул Навайдан тете эмеге чейин, жана развилкага чейин кайсы көчө? Канкейдин жана. Разакова. Ушул отрезокты биринчи очередь баштап. Ошон үчүн мындай кылыш керек болчу да, ребята. Вот просто опоздали. Моменттен пайдаланып, моуну баштаганда эле моуну подземный переходду башташ керек болчу параллельно. Жалко. Азыр кара, могу жакты бүтүп туруп, азыр могу кылсаң, опять люди будут ругаться. Да. Азыр көрөлү. Вообще мына шикарный болмок да, вообще бесподобный болмок. Мына сонун болмок да, подземканы жасап койгондо вообще слов не было бы. Кара, могу эме бүткүчөктү, эме көпүрө бүткүчөктү, могу жакта бүтүп калмак, маселе чечилмек да. Анда бу жердечи, ребята, значит, мы опоздали. Лучше эмеде тетигинде наземный кылып эметели анда, проект алып кел. Э? Предложение кылабыз. УКСта бар айтат азыр. Я, УКСта сонун проект бар. Алып келгиле ошону. Мен көрсөтөм сизге. Проект бар. Давайте. Все, тогда саат 7 болду ровно. Барып жуунуп, тазаланып, завтрак ичип жумушка. Э? Тогда аппаратына жолугушабыз. 9да аппарат. Все, значит, итоганы эмеде өткөрөбүз да, аппарат өткөрөбүз. Все.